Алло, ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Мен 12 жаштамын. Сиздин насааттарыңызды биз үй бүлөбүз менен калтырбай угабыз. Рахмат, бактылуу бол, кызым. Биз сизди аябай жакшы көрөбүз. Рахмат, кудайым жакшы көрсүн баарыбызды. Сизге Аллах ыраазы болсун. Баарыбызга Мен ыраазы болсун кичинекей Кудайым. кезимден бери сиздин насааттарыңызды угуп жүрөм. Рахмат, бактылуу бол. Сиздин насааттарыңыз менен мен эмне адал экенин, эмне арам экенин, эмне сооп иш экенин, эмне күнөө экенин түшүндүм. Сизди биз жакшы көрөбүз. Аллах ыраазы болсун. Кечээ күнү, анан мурда күнү сиздин перчатка кийгениңизди көрдүм. Ооба. Сиз мындан сырткары перчатка кийип, маска тагынып, өзүңүздү сактайсызбы? Мен дайыма көчөдө аракет кылам, маска дайыма кийем. Эфирде чыкканда мындай тоскоолдук болбосун деп жана аралыкта жакын адам болбогон себептен маскасы жок сүйлөйм, а бирок көчөдө маска менен жүрөм. Көчөгө чыкпайм дээрлик. Радиого келип кетебиз, анан дүкөнгө барабыз, болду. Маска дайыма тагынабыз, ал эми кол кап дайыма кийгенге аракет кылабыз. Кээде кол кап жок болсо, кие албай калабыз. Бирок дайыма колубузду самындап жууп, жууганда 20 секундтан кем эмес жууп, анан мындай учурашканда кол берип учурашпай атабыз адамдар менен, жөн гана кол берип учурашып атабыз. Кучакташуу жок кадимкидей эле, анан кол таза жууга аракет кылып атабыз. Ошондой кылган жакшы болот. Үйдү ысырыктап Сизге мен атабыз. ден соолугуңуз үчүн сарсанаа болуп атам. Рахмат, Аллах ыраазы болсун, кудайым жакшылык берсин, бактылуу бол, кудайым жакшылык берсин.